Көрсө, ыйлабайт экенбиз да. Биз эки жүздүү экенбиз. Биз Кудайды унутуп калыптырбыз, динди унутуп калыптырбыз. Субхана, динде жашап жүрүп, айтайын деген нерсем: ыйла Аллага, айт тагдырыңды. Сен билбейсиң эмне болуп атканын. Азыр деле ушундай проблема болсо, ушундай ыйлайм: «Алла, я Алла, башка жол барбы? Эшигин каккаласаң, ача турган киши барбы?» Сен чуть жаңылып кет. Азыр жашоодо чуть деле жаңыла турган болсоң, кичине жаңылып кете турган болсоңчу, үстүңөн тепсеп кеткенге адамдар даяр. Азыр кичине эле жаңыла турган болсоң, субханаллачы, ойбай, азыр мындай түшүнө албай кетем кээ бирдечи, коркунучтуу да. Ошон себебинен кимге таянсаң, ошондон пайда көрөсүң. Аллага таян, Алла сактайт.